Баткен шаарындагы эс алуучу парктар түнкүсүн коркунучтуу болсо, күндүз адам жашабай калган жайды элестетет. Балдар ойнуучу жайлар болгону менен колдонулбай турат. Анткени 2 жыл мурда жергиликтүү бийлик оңдоп түзөөдөн өтөрүн билдирип, ичиндеги курулуштарды да сүрүп салган. Эки парк бул ошол областтын, шаардын көркө жүзү боло турган жер. Эми ошол көркө жүзү боло турган жерде элге шарт түзүп, жакшы ахвалга келтирип, жаштар особенно мына эрте менен баскандар ошол паркка келип айланып, кичине машыгуу катарында же эс алуу катарында басып жүрө турганын кылып, тезирээк шарт түзүп берсе, албетте жакшы болот эле. Жеңиш жана жаштык парктарына мындан 20 жыл мурда брус чаткалары жаткырылган эле болбосо, союздан бери эле кароосуз турат. Заман талабына шай кеш келтирип, тургундардын эс алуусуна шарт түзүлөт дегенден бери да жумуштан дайын жок. Шаардык бийлик даярдык жумуштарына эле ушунча убакыт кеткенин айтты. Эми былтыр проект жасалып аткан. Курулуштардын кылгычак, мисалы үчүн өтө алынып даярдагыча өз деле март май айларында башталган да паркты мыякылабыз деген долбоордун эмеси иши. Алар даярданып бүткөнгө чейин и проект даярдалгыча, чыйыгыча тендерге берип, проектти деле тендерге берип мыякылып даярдайт да. Ошол жыл аяктап атпайбы? Баткен облусун өнүктүрүүгө деп дүйнөлүк банктан бөлүнгөн 50 миллион доллардын эсебинен 8 миллион доллары Баткен шаарына бөлүнгөн. Анын ичинде парктарды оңдоого да каражат бөлүнөт. Жумуштар Арис тарабынан аткарыла тургандыгы айтылган. Бирок чек арадагы окуядан улам Баткен шаарында аткарылуучу иштер артка жылдырылып, быйылкы жылдан башталат дейт Аристин өкүлү. Кечен деген биз өзүңөр билесиңер мына жакта неме болуп кетти, баягы кырсык болуп кетти, кыргыз-тажик. Баягында 22-нчи жылычы. Биз негизинен 4-нчү компонентке көбүрөөк багыт буруп, ошол 10 объект жаңы курулушту бүтүрүп бердик. Андан сырткары 5 объектти биз баягында ремонттон өткөзүп, бүгүнкү күндө толук кандуу иштеп атышат. Көбүрөөк ошол жага көңүл бурулуп, азыр мына бүгүнкү күндө 2024-нчү жылдан баштап толук кандуу ошол биринчи компонент биз менен иш алып барабыз. Жалпысынан Баткен шаарында 8 миллион долларга 8 объект курулат. Канча каражат кайсы жумуштарга бөлүнөрү тендерден гана дайын болот. Дүйнөлүк банктын шарты боюнча бөлүнгөн каражаттардын жарымы грант болсо, калган жарымы насыя негизинде берилген. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.